Алсаңар, бир комментарий жазып койгулачы. Палванды турушу мындай. Яри бала экен, колду бериң. Атыңыз ким, палван? Азиз. Сатыш ойдо келдиңизби? Машинаңыз каймак цвет экен, а? Өзүңүз деле каймак бала окшойсуз, а? Болду. Канчага беребиз, каймак бала? 245 ка, 245. Жок, укам, шунча мактаганга жараша жок дегенде бир 20 000 түшпөсөңүз болбойт, палван. Тура эмес, бажаке. Машина иши жок, ака. Даяр. Даяр. Расход бир 5-4 эле болсо керек, э, Вообще базовый, а? Жыты менен жүрө берет, а? Жыты менен жүрө берет. Бадуну тааныйсызбы? Ооба. Ушу Бадуда куду ушундай базовый матиз бар эле да. 1 литр куюп алып, бир 20 километр жүрөт эле да. Мында ошондой. Ушундайбы? А, болду, андай эмесе чалгыламын. Жигиттер, муну машина чындыгында каймак экен. Ээси деле каймак бала экен. Алуучулар болсо, чалгыла, жакшы баага берет мына. 2013 рестайлинг, ука, 0.8 объемдо. Чындыгында базовыйлар, мына базовый комплектациялар. Негедир беркилерге караганда 2 литр же 1,5 литр аз жейт да. Электропакет, гидрачы барга карагандачы.